Ассаламу алейкум, достор! Мен Универсал командасынан Садык. Мен ошол Урал компаниясы жөнүндө айтып берейин, башыман өткөн окуяны айтып берейин. Биз Калыбек экөөбүз Россиядан Кыргызстанга учуп атканда, регистрацияга бүтүшүнө 10 мүнөт калганда атайын жаап койгон. Бизден кийин кеч калып бир орус кызы келип ал жөн эле өтүп кеткен, бирок именно биз Калыбек экөөбүздү калтырып койгон. 3000ден сураган, биз берген эмеспиз. Ошону деп биз 2 ай Россияда карантинде калып кеткенбиз. Мен буну айтайын деген эмес элем, бирок азыркы убакта көпчүлүк биздин кыргыз жарандары ошол Урал компаниясынан көп көп жабыркалап атат да, жабыркап атат. Ошон үчүн мен бул компаниянын жабылышын каалайт элем. Колдобойбуз, достор, бойкот кылабыз. Бул компаниядан билет албагыла, жабылып кетсин. Мен дагы ошол Урал компаниясын эч кимге сунуштабайм, урматтуу бир туугандар. Себеби 2-3 миң арзан болушу мүмкүн, бирок Россия территориясын өткөндөн кийин берип учканда по любому алып коет акча. Колуна кармап алган кичинекей сумка кармап алсаң дагы эле аралаша берет, вообще тамак бербейт, кыскасы, болбойт. Андай компания бизден жабылып кетишин каалайт элем. Урматтуу кыргыз бийлиги, биз качанга чейин эле бирөөгө зар болуп жүрөбүз негизи? Мен, мисалы, өзүм мигрант эмесмин. Кечээ мен Орусиянын Питер шаарына бардым дагы, ошол жерде кыргыз диаспорасы көргөн чоң иш чарага катышып келатып, мен буга чейин Урал авиалиниясында жабыркаганмын. Мындан эки жолу жабыркаганмын. Биринчисинде 2 килограммдык мага берген конфетине 3,5 рубль алган өткөрөрдө, экинчисинде рюкзак өткөрбөй койгон, үчүнчүсүндө мен мунусуна багажга бүт баарын берип койдум, еще багажга араң алышты. Хотя менде 20 килограммдык уруксат бар болчу, алар 14 килограмм дагы жок деп атып араң алышты. Өттүк, дьюти фриден өтүп, уже самолетко учар жерине келгенде жана тралга келгенде, ошол жерден булар башташат. Ютубка кирсеңер да турат толтура ушул Урал өздөрүнүн да орустарын кыйнагандарынчы. Ошол жерден келгенде биринчи бир баткендик эже экен, колунда 6 айлык баласы бар, эки рюкзагы бар. Мен ошону көтөрүшүп коеюн деп, бир рюкзагын ал эжеге, бирөөгө берип койгон экен. Мен бирөөсүн көтөрүшүп өттүм араң. Өткөргөндөн кийин экинчи рюкзагын өткөрбөй койду, анткени ал көрүп турду берип атканынчы. 3,5 рубль бересиң деп туруп калды. 3,5 рубль бересиң деп мен айттым: «Эй, ошо акчасы ошонун ичинде экен, биз өтүп алганбыз уже». Жанынан бир милицияны коюп атат экен. Анысы мени нарака дейт: «Эми баягы бөтөн жердесиң, унча албайт экенсиң». Мен айттым: «Мен мигрант эмесмин». Аябай кыйнады. Акыры ошол биздин жигиттер турган асат азаматтар ошо сыртта турушун акча берип киргизди. Анан эле менин жанымда Асат Медианын жетекчиси Азатты бир кичинекей ноутбугуна 3,5 рубль алды, анан кичинекей рюкзагына 3,5, 7000 рубль алды. Анан биздин досубуз эми акыры турат, Энес Кулназаров. Ошо акырында турса, кезек келгенге чейин: «Сиз все, опоздали». «Как опоздал? Я здесь стоял». «Сен нет, опоздали или калыңыз», — деп коет экен. Бүт эчтеке кыла албайт экенсиң да. Акыры 5000 рубль алды, өттү. Биз самолетко чыксак, биз кошко учтук да, 150 адам болсо, ошонун ичинен мен санап чыктым, ошонун ичинен 15ке жетпегени Кыргызстандын жараны экен. Анын ичинен 10 кыргыз, бир беш алты өзбек бар экен, биздин Жалал Абаддык өзбектер экен, бир эки оштук өзбек бар экен, бүттү. Калганы бүт Андижан, Наманган, Фергана, Өзбекстандын жарандары экен. Эми мен мейли, аларга арзан экен, бирок ошол түшүнбөдүм, бул кандай, бизге эмне пайдасы бар? Мисалы, мен Урал через Ош учуп атат, өзбектер жарандары акчаны алат, көп төлөп атат да, биз албай эле коелу, ошону биз жака учурбай эле коелу деп. Анан мен кечээ представительный звонок кылдым Кыргызстандагы, атын айтпай эле коеюн, малайец бала экен. Жетекчисине звонок кылсам, айтат: «Э, Аманеке, — дейт, — кечирип коюңуз, бизге жиниңиз келбесин, булар да бизге ушундай план коет», — дейт. Уралдыкычы, Россиядан туруп. «Эмнеге деген план?» — десем, бул жанагындай план, акча бериш керек экен. Ага биз кыла албайбыз десек, Ошко келип, биздин ушундай жарандардан 180 000 рубль иштеген экен бир күндө. Мына мигранттар безилдеп калыптыр, безилдеп эле калган, эчтеке кыла албайт. Сүйлөсө эле «Стоп, давай» дейт экен, бүт жаап салат. Качанга чейин ушинтип жүрөбүз дейт. Билбейм, чара колдонуш керек бул нерсеге. Урал авиалинияга вообще бойкот жарыялаш керек, вообще керек болсо Ошко учурбаш керек. Ассалому алейкум, урматтуу достор! Мен кечээ күнү Санкт Петербург шаарынан Кыргызстанга Урал компаниясынан билет алып учуп келатканмын. Регистрацияга келгенде колумда ноутбугум бар эле. Ошол ноутбукка ручной кладь алып өткөнгө болбойт деп туруп, ноутбукка 3,5 миң сом, 3,5 миң рубль төлөйсүң деп, жөндөн жөн эле 3,5 миң рубль төлөтүп алды менен. Башка компанияларда, мисалы, ноутбукту ручной кладь алып өткөнгө болот да, и так багажга салганга болбойт ноутбукту. Анан кайсыл жака алып өтөсүң, туурабы? Негизинен эле ошол Урал компаниясы эң начар компания экен. Тейлөөсү да начар, мамилеси дагы начар, же тамак бербейт, же нормальный тейлебейт, анан акча сурайт. Менин артымда бирөө турат эле, регистрация негизи бүтө элек болчу. Мен акырындагы эң артымда турган кишиден дагы жок жерден эле «Сен кечигип келдиң» деп туруп, регистрация бүтүшүнө дагы 10 мүнөт бар болчу, анан ал кишиден дагы 3,5 миң рубль алып койду жөндөн жөн эле. Ошондуктан, урматтуу достор, урматтуу мекендештер, ушул Урал компаниясына бойкот жарыялайбыз, достор. Эч кимиңиздер билет албаңыздар ушул компаниядан. Уралда учкан киши катары сиздерге сунуштап элем. Себеп дегенде, башыбыздан өткөн эле окуя. Жана айтып атышпайбы, регистрацияда ручной кладь, ал жөн эле өтүп кете бериш керек да. Башка авиакомпанияда жөн эле өтүп кете берет, Уралга келгенде эле проблема болот да. Бир темири бар, ошонун ичине салыш керек, чыгарыш керек, анан ноутбукту алып өтпө. Урматтуу, өзгөчө мына жалпы Россияда эмгектенип жүргөн мекендештер, бир туугандар, 1-2 миң кымбат болсо болсун, башка компанияны алыңыздар. Уралда мына айтып атышат, тамак да бербейт деп. Туура, тамак бербейт. Мисалы, кыргыздардын авиатрафиги бар, аш тамагы менен. Орустардын башка компаниясы бар, сонун тамагы менен. Уралда даже сууну да сурап ичесиң да. Ошол Урал бойкот.